Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 12 июль 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген шаардын өтө тынч, сонун району болуп эсептелген Фрунзенскийден сатыла турган эки бөлмөлүү ПСО квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Сатылуучу квартирабыз мына ушул 11 кабаттуу жаңы домдо жайгашкан. Визион курулуш компаниясы курган новостройка домдордун бири. Августка, кудай буюрса, ремонтко тапшырылат экен. Августта келип, ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Дареги мен турган жер бул Фрунзенский, Ленин көчөсүнүн боюнда турам. Бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, Исламбек рестораны, пешком барып келип турасыздар. Мына жерде болсо Столица рестораны, туугандар. Бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, Горгаз, мэрия площадь тарапка карап кете аласыздар. Мына ушундай сырткы фасаддары дагы азыркы учурда жасалып аткан учуру. Августка, кудай буюрса, ремонтко тапшырылат экен, туугандар. Домдун алдына барасыздар. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, а жок, ортоңку подъездде, тогузунчу кабатта, туугандар, тогузунчу кабат. Анан могул жакта эки лифттин местосы, кудай буюрса, орнотулат. Анан коридорлорун деле байкап атасыздарбы, мына ушундай бүтүп эле калган, шпаклевка тартылган, туугандар. Эки лифт бар. А бул жагы ушундай коридору, узун коридор. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына ушул тарапта жайгашкан, эки бөлмөлүү. Азыр колдон келишинче маалымат алып бергенге аракет кылам. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Кийин өзүңүздөр дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Эки бөлмөлүү квартира, ПСО. Кийин фирма, туугандар, кудай буюрса, брон эшик орнотуп берет. Квартиранын ичи кумшак болот, электромонтаждары бүткөрүлөт, айнек терезелери коюлат. Көп эле жумуштарын бүткөрүп, анан сиздерге тапшырылат, туугандар. Эки комнаталуу квартиранын жалпы аянты 66-25 квадрат метр. Мына ушундай, мына жерден кирип келе бересиздер. Коридору да ушундай кеңири, узун экен. Оңго бурулсаңыздар эле, бул биринчи бөлмөсү, караңыздар. Азыр толук бүтө элек, бирок дагы кум шубак болот, электромонтажы бүтөт, айнек терезелери толугу менен коюлат, анан сиздерге өткөрүлүп берилет. Жалпы аянтын айттым, 66-25 квадрат метр. Сквозной квартира, эки тараптан гүл тийип, шамал жүгүрүп турат. Бул жагы болсо баардыгыңыздар эле билген жеңелерибиздин офиси, кухня, мындай айтканда, лоджиясы менен. Мына бул жагы лоджиясы болуп калат. Эми бул жагы кийин айнек терезе коюлат, панорамный кылыпчы коюп, жакшынакы алып өткөрүп берет, туугандар, сиздерге. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, ремонтко качан тапшырылат деп. Азыр бул бүтүп эле калган дом экен. Кудай буюрса, августка ушул дом, деги эле квартира баардыгы ээлерине ремонтко тапшырылат экен. Августта келип, ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Документтери дагы так. Так, бул жагы болсо спальный, туугандар. Баардык условия бар: суу, свет, газ, отопление, баардыгы бар. Сквозной, эки тараптан күн тиет, туугандар. Мына бул жагы Ленина көчөсү. Сонун, тынч. Фрунзенскийди билесиздер, студенттер жок, движение аз, сонун. Так, бул жагы болсо душ, караңыздар, кеңири экен ичи. Бул жагы ажатканасы. Мынакей, туугандар, ушундай кеңири, сонун. Мага жаккан жери, мына киргениңиздерде прихожкасы кеңири экен. Азыр бул ПСО болгон үчүн мындай билинбейт. Кийин ремонт кылып, кирип жашаганыңыздарда чоң болуп, сонун болуп көрүнөт, туугандар. Мына ушундай. Бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Бул жагы кухнясы. Жалпы аянтын айттым. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Ар бир квадрат метри 640 доллардан бааланды. Анан ала турган реальный адам болсо, жакшы, кеми болот албетте эле. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, келесиздер, көрөсүздөр, соодалашасыздар. Колдон чыгарбаңыздар, сонун, тынч райондо жайгашкан. Кийин өзүңүздөр каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер.